Ойбой, туугандар, жалпы аянты 82 квадрат метр болгон, арзан баага коюлган, жакшы сатылуучу эки бөлмөлүү квартира чыкты. Алуучулар барбы? Документтери так, ремонтко ушул 2025-жылдын жай айларында ремонтко берилет экен. Туугандар, бул квартиранын баасы действительно өтө жакшы баага коюлуп атат. Менимче, 1-2 күндө эле сатылып кетсе керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Дареги мен турган жер, туугандар, бул шаардын жакшы району болуп эсептелген Фрунзенскийде турам. Сатылуучу жанагы эки бөлмөлүү квартирабыз ушул 12 кабаттуу домдо жайгашкан. Сулайман Групп курулуш компаниясы курган жаңы домдордун бири. Ремонтко, кудай буюрса, туугандар, 2025-жылдын жай айларында берилет экен. Так, келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер Фрунзенский район. Фрунзенскийдеги Курманжан Ботка көчөсүнүн боюнда эле ушул жаңы түшүп аткан дом жайгашкан. Анан, туугандар, кийин ээсине чалып, келип, дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер. Сатылуучу квартирабыз биринчи подъездде, тогузунчу кабатта, ушул Курманжан Датка көчөсүнүн эле боюнда болуп калат. Ориентирди сиздер, туугандар, мына Аманат Ситинин жаңы домун алсаңыздар болот. Ошонун эле, кудай буюрса, бет маңдайында жашап каласыздар. Кааласаңыздар, могул жер лифттин местосы болот. Лифттен чыгып эле оңго бурулсаңыздар, бул тогузунчу кабаттын коридору. Мына сол тарапта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Бронированный эшик орнотулат, билесиздер, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Тогузунчу кабат, эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 82 квадрат метр. Анан суу, свет, газ, отопление баардыгы бул домдо болот, туугандар. Ал жагын билесиздер, айтыштын кереги жок. Документтери деле так экен. Анан баасы дагы жакшы баага коюлуп атат. Менимче, 1-2 күндө эле сатылып кетсе керек. Квартирага кирип, солго бурулсаңыздар, бул зал плюс төр тарабында лоджия. Бул тарабы домдун алдын, двор тарабын карап калат экен, а бул жагы болсо кухнясы, ал деле ошо двор тарапты карап калат. Эми жүрүңүздөр, мына родительскийди көргөзүп берейин. Ушул бөлмөгө кызыккандар көп. Так, мына бул жагы болсо гардеробный же болбосо санузел. Кысасы, варианты көп. Ал жагынчы санузел кылып алсаңыздар деле жакшы. Анан бул жагы мына Фрунзенский, юго восток, баардыгы ушул жерден көрүнүп турат. А бул болсо мына Фрунзенскийдин эң негизги көчөсү, Курманжан Датка маршруткалар дагы өтүп турат, көрүп атасыздар. Фрунзенскийдин эле эмес, негизи эле Ош шаарынын эң негизги көчөсү бул Курманжан Датка көчөсү. Ал жагын билесиздер. Анан ээсине акча керек болуп атат экен, ошол себептен сатып атам деп ээси мага информация берди. Эми азыр квартиранын ичи кумшубак болот, электромонтаж бүтөт, айнектери коюлат, бронь эшиктер эле орнотулат, көп эле иштери бүткөрүлөт. 2025-жылдын жай айларында, кудай буюрса, ремонтко тапшырылат, туугандар. Бул жагы мына душ, а бул жагы болсо отдельно ажаткана. Так, 82 квадрат метр, тогузунчу кабат. Айткан баасында эч ким сатпайт. Өтө сонун баа, туугандар. 1-2 күндө эле сатылып кетсе керек. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сатылуучу эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар.